Кел, заманды өзгөртөбүз. Ал үчүн өзгөрөлү өзүбүз. Бирөө бизди жаман десе, сабатсыз, сасык десе, кел, жууналы. Беш маал койсун, жок дегенде эки маал. Көргөн китебиңди колуңа ал. Убакыт барда окуп кал. Кыйын болсо, башка тилди үйрөнүү, жок дегенде кыргыз тилин билип ал. Бош убакыт бар. Аз дегенде 10 күндөй. Скучно болсо, эмне кылаарды билбей, чоң апаң, атаң, апаңа деле скучнобу? Беш бармак жаса, дасторкон сал. Уруңду, санжыраңды билип ал. Кыргыз ким, кайда барат? Санжырасыз, салт санаасыз эмне калат? Мына ошол санжырасын, салт санаасын билбегендер, өзүн эң эле сабаттуу эсептегендер кыргызга сөз тийгизсе капыстан, анда эмес, аларды сен колго ал. Жуттумун де, көптү билем де. Куру сөз эмес, ишиң менен далилде. Ошентип кыл, далилде. Анан сага кыргызым сөз тийгизсин ким эле. Остановкада турабыз. Эч ким жок. Бирок балдардын мынабул жазганына капа болдум. Чики плюс Малика барабар секс дейт. Боча плюс Асыл накта секс дейт. Биздин убакта барабар сүйүү деп эле жазат эле. Заман эмне болуп баратат? Буга ким күнөөлүү айта албайм. Калужский шосседеги өткөндө башталган, 15-мартта башталган больница бүттү. Вот, ребят. 43 гектарга салынды. Полный бир этаж мындай чоң. Азыр Собянин мэр Москвага келет, көрөт. Баштайт. Бул менин кайрылуум. Мен төрт баланын энесимин. Мен квартирада жашайм, бир комнат снимать этем. Канттан. Бул жерде менин үй ээси кууп атат. 3,5 миң төлөйбүз. Бул кырдаалда мен азыр жумушум жок болгондуктан төлөй албайм десем, менден өзүңдү сат дегенге чейин барып атат бул киши. Соопчулук деген да байке. Алланы ойлоп атат. Мен үйүмө жабыш болом, мен сен жасап койгон, асы жасаган жок, илгери жасап койгон. Мына мындай хорошо, мен жардам бердим, алган жокмун. Мейли, могу келин жашасын, экинчи да жашасын, албайм. Мына бир ай болобу. Бу карантинде болсо, анан мен эмне менен жашайм? Кайта түшүнбөйсүз да, мен Жок, мен эмне менен жашайм? деп атабыз. Балдар берели деп атабыз. Алып келип турабыз. Карантин бүткөнчө алып келип турабыз. Ошо мага бере карантин Жок, байке, мен эми мага тыйын керек, тияка барышым керек, бияка барышым керек. Эже иштебей атат да. Иштебей атсам, Жок, баары мен иштебей өзүмдү атабыз сат да. дегенге чейин. Ошо продукттан жогу берип болот ошо. Сизге дагы берип турайлы, бияка дагы Сизге дагы бияка да берип турайлы деп атпайбы, байке. Эки жака да берип турайлы, байке, кичине эме сооптук кылып туруңузчу, байке, эми. Мындай ала ыраазычылык үчүн өзүңүзгө дагы мындай улгайып калган эле байке кетип, байке. Болсоң, мен сага чындыкты айтып атам. Жок, мен түшүндүм сизди да, байке. Мен өзүм талас кылып, менин балам деле Москвада иштейт. Алар да отуруп калды. Тыйын салып турган балам. Алар деле мына 3 ай болуп калды. Бир жума деп коюп, бир ай кылып, адагы эмне кыларын билбей отур. Эми бирок эми мындай сиздин колуңуздан келип атпайбы? Жок, эмне кылып мен иштеп аткан жокмун. Мен пенсияны Продукт алып келип турайлык деп атабыз. Мен продуктумду буга берип коюп, болду. Кудай ошо акчага продукт алат. Мына болду. Буга берип болду, болду иште. Анда болду. Анан мен пенсияны кишимин, анан мени кантип иштеп Азыр бир айга төлөдүңөрбү? Төлөп койду. Рахмат, соседтерден барып. Элдер чогулуп берди. Кайсы айда башталат? Кайсы айда? Кайсы айда? Бир айга төлөп койду. Майдын аягына чейин, э? Эмки айда төлөйт болду. Майдын аягына чейин. Мына түшүргүлө, мына. Эгерде мен силерде болуп, отуруп, колумда болуп туруп, коюм бар, уюм бар, сүтүм бар, колумда бирдеке болсо, тыйыным болсо. Албай деди го, мен айткам башы. Мен колумда болсо айланайын, мен сенден бир жыл албай койгом, бүткөнчө албай койгом деп көзүн айткам мен. Туура айткам. Туурабы? Анан мен квартирамда жашайм, наханында жашайм. Всё, болду, байке, түшүндүк. Мен жаш болсо, жерде болсо, мен албайм. А мен өзүм мына 70ке келип калдым, анан кантип мен айланайын? Хорошо, байке. Байке, байке, эмки айдын өзү келип төлөп кетебиз, байке. Всё, болду, рахмат. Тынч эле, метролордо коркунуч жок, мына көрдүңүздөр. Бүт жагы тынч, коркпой кирип чыга берсеңиздер болот. Регистрация бүттү, регистрация өтүп кетти деген коркунуч жок, потому что булар дагы билет. Мына элде көчөдө баардыгы эле жыргап эле жүрүшөт. Жанагындай элдердин сөзүнө ишенбеңиздер, кармап атат, чекесинен тозуп атат, анан тигиндей мындай деп вообще ишенбеңиздер. Мына турушат. Күн ачык, бүгүн 18 апрель. Ойлонбоңуздар. Жөн эле паника кыла берген кереги жок. Регистрация вообще текшерилбейт, потому что регистрацияны эч ким жазбайт эч жерде азыр. Жөн гана паспортду карайт. Пропускуң барбы жокпу, кааласа текшеришет, кааласа текшербейт экен, ошол эле. Рахмат. Эмне болду сага? Эмне кучактап атасың даракты? BBCде айтышты го, жакындарыңды, туугандарыңды сагынсаң дарак кучакта деп. Москвада досторум сагындым. Токто, такси, токто, кайда шашасың? Токтой турчу, шашып кайда барасың? Шашылбачы, суранамын өзүңдөн. Жок дегенде адресиң жазайын. Жок дегенде адресиң жазайын. Элим үчүн турам азыр ыштапта. Элим турат мага ишенип артымда. Киргизбеймин сырттан келген жаранды. Жок дегенде элим узак жашасын. Жок дегенде элим узак жашасын. Бир күн келер, бул күндү да кубалар. Карантиниң бүтүп элим кубанар. Сабыр кылып чыдай турчу үйүңдө. Жок дегенде контактылар азайсын. Жок дегенде контактылар азайсын. Жок дегенде элим узак жашасын. Курап калды, чөптөктө бир тыйын жок, курап калды. Карантин үйдө жат деп кабар келген, урушуп катынасыз өтпөй калды. Мен үйдөн чыгайынчы, чыгайынчы, суукта жүрсөм дагы чыдайынчы. 30 күн катыныма кор болгончо вирусун жугузун мен тынайынчы. Ассалому алейкум, улуу урматтуу бир туугандар, жора жолдош достор, санаалаш сырдаш курдаштар. Бу карантинде үйдөн чыкпай сагыныштык го. Кандайсыңар анан? Телефонго бир Жеңилдик сала албай, досторумдан кабар ала албай, чогулба деп өкмөт билдирип, шеринеге калдык бара албай. Чогулба деп өкмөт билдирип, шеринеге калдык бара албай. Бильярдка бара албадым же футболго бара албадым, карантинде үйдөн чыга албай, аркандалып үйдө калганмын. Карантинде үйдөн чыга албай, аркандалып үйдө калганмын. Эшке чыгуу болдуң арманым, чыга албайбыз эми ардагы. Бул карантин бүтөбү деген, пустой болуп бүттү карманым. Бул карантин бүтөбү деген, пустой болуп калды карманым. Чыкпасын деп жашын карысын, карантин деп жапты барысын. Биргелешип аракет кылса, табабызбы мунун дарысын? Биргелешип аракет кылса, табабызбы мунун дарысын? Эмнегедир азыр байкасам, беттер табак, курсак тайгазан. Сиңир албай жеген тамакты, чыркырады байкуш ашказан. Сиңир албай ичкен тамакты, кыйналды го байкуш ашказан. Эшке чыгуу болдуң арманым, чыга албайбыз эми ардагы. Бул карантин бүтөбү деген, пустой болуп бүттү карманым. Бул карантин бүтөбү деген, пустой болуп калды карманым. Досторумдун абдан сагындым, чыкпай үйдөн сага багындым. Тажы вирус кетчи, жоголчу, айла кетти сага тарындым. Тажы вирус кетчи, жоголчу, айла кетти сага тарындым. Эшке чыгуу болдуң арманым, чыга албайбыз эми ардагы. Бул карантин бүтөбү деген, пустой болуп бүттү карманым. Бул карантин бүтөбү деген, пустой болуп калды карманым. Мына ушундай менин арманым. Көчкүнү каракайым. Бүгүн канчасы? Канча айда бияка, Кубаныч? Ой, бой. Бүгүн канчасы, кайым? Kaç Aki! Aki kaç! Yok Xudo, Ankara ey. Oy boy. Kaç! Kayım kara dosu. Başın aylanıp ketdi. O qani meni aytib turishim qara. Uylarni qara. Dolga ketdi o qayim. Токтойт кайым, кечүүгө жетпей токтойт. Aylanış başım. Каракайым токтой элек дагы эле. Ошо атасы сүрүп эле экен да. Эшекти коет да калаганда жөө. Эшек жаман коркту. Өзү жакта берет. Сүр башына айланып кене. Айланат Осмон, кара. Ошо мынча кар кайда жаткан экен кайым шумалгача? Бизге папа болгонун карасаң. Мен не экен, бунун энеси шамал экен. Мен самолет депмин. Ана чүткөн када када. Ана кара, ана кара, ана жер кара. Кара да. Токтоду. Алды токтоду. Мага кара, резкий токтоду. Токтошун кара, резкий токтоду. Мага кара. Кара, кара да. Мага кара. Мага жерди кара да кайым. Аркасынан күчтүү экен, күчү. Токтогону сүзүп беришет экен. Мына кызып токтоду да. Бул кайым эгер тагиде калсаңбы? Прессиң чыгарып жиберет. Энди ана жерден калды. Кудай кубат. Кудайдын кудуретин караңыз. Сагырлар караса неме болду? Сүрөттөн башкача болуп калды, кизе албашы. Айдена эч таш жерде муздай. Аны кара, аркасын кара. О, я дагы эле келишти. Алло. Алло. Жакшы болот, сүрөт жазым салсыңар. Акрам. Жок эй. Жок, жок, жок деп кой. Өдөгө чыктык эле, өдөгө шиберде дек. Токтоду. Ма, ма, ма. Ма, ма, ма. Ма, ма, ма. Бала экен. Ма, ма, ма. Эми наркымсын өркөлөрөйүн. Ооба. Басың экен. Ма, ма, ма. Ма, ма, ма. Жач. Ма, ма. Кеңчи мен берейин. Жана азыр камера болуп атат, сүрөт болду. Камера болду. Жаркылчы. Ма, ма, ма. Ма, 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 ма. Келейт, келейт. Ма, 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 ма. Иште болбойт. Ма, ма, ма. Ма, ма, ма. Ма, ма, ма. Ма, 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 ма. Ма, ма, ма. Балдар экен, а? Чоңдор. Жаңы алып келген. Ой, молодец. Ма, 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 ма. Ма, ма. Ма. Талашпайбы эми? Талашат экен. Ма. Ма. Ма, ма. Ма. Калгандары гана чоң. Жаркыл. Жаркыл калыптыр. Әлі сен арттап кетіп аталар.